бишкекте 31 октябрдан тарта жылуулук бериле баштайт бул туралу муниципалитеттин басма сөз кызматынан кабарлашты тиешелүү буйрукка мэр эмилбек абдыкадыров кол койгон объекттерди туташтыруу бир нече күнгө созулат биринчи кезекте мектептерге бала бакчаларга ооруканаларга төрөт үйлөрүнө жана социалдык коргоо мекемелерине андан кийин мурда керектелген жылуулук энергиясы үчүн карызы жок жана объекттин кышкы шарттарда пайдаланууга даярдыгы жөнүндө актысы бар турак жайларга өнөр жай ишканаларына жана мекемелерине бериле баштайт турак жайды Да. Үйлердің үйлердің үстүңкү қабаттарының жылытуучу приборларындағы маевский крандар арқылы жылулық системасынан аваны шығару зарыл Бұл чара батирлерге жылулықтың ағымын тездетет